менин каналымдын көрөрмандары. Мен адаттагыдай эле Forever Living Products компаниясынын алоэ гүлүнүн жана ошондой эле балдын негизиндеги продукциялары боюнча тааныштырууну улантамын. Менин каналыма жаңы келген адамдар болсо, кош келиңиздер. Менин атым Максат болот. Мен бүгүн сиздерге айта турган продукция Forever Vitalize аялдар үчүн. Муну кайсы учурда колдонобуз? Эмнеге бизге керек? Негизи эле бул Forever Vitalize аялдар үчүн продукциясы өтө күчтүү антиоксиданттарга, минералдарга, витаминдерге бай жер жемиштердин, өсүмдүктөрдүн аралашмасын өз курамына камтыйт. Муну иштеп чыгууда аялдардын организминдеги баардык талаптарды эске алуу менен жасалган деген десек болот. Негизи эле айыз алдындагы синдром же айыз паузасы учурундагы дискомфорт, же болбосо зара чыгаруу функциясынын бузулуулары бул гормондордун бузулушуна же белгилүү азык заттардын канааттандырылбаган азык заттарды биз кабылдоодон келип чыгышы мүмкүн. Андыктан бул бүгүнкү күндө биздин баардыгы эле жеп ичип аткан тамак ашыбыздын баардыгы эле биздин организмибиздин талаптарына жооп бере бербейт, андыктан ар бир аял кишиси үчүн өтө керектүү болуп саналат. Аялдар үчүн Vitalize продукциясынын негизги курамы алма талканы, кумар гүл жана лимониктин мөмөлөрү сыяктуу өсүмдүктөрдүн патенттелген формуласы же болбосо аралашмасы болуп саналат. Бул өсүмдүктөр негизинен эле гормондорду иштеп чыгууда же болбосо жалпы эле саламаттыкты сактоодо тээ байыртадан бери эле колдонулуп келген. Ошондой эле мунун курамында клюкванын дагы талканы бар. Клюква өзүңүздөр билгендей эле тээ байыртадан бери эле жыныс органдарындагы өтө оор инфекциялык ооруларды тазалоочу катары дагы колдонулуп келген, алардын алдын алуучу каражат катары дагы колдонулуп келген десек болот. Ошону менен эле чектелбестен, бул продукцияда магний жана С витаминдери дагы бар. Бул нерселердин бул магний жана С витаминдери негизинен эле гормондордун иштелип чыгуусунда өтө зарыл болуп саналат. Тилекке каршы стресске кабылууда же болбосо ар кандай бойго бүтүрбөчү дары дармектерди колдонууда бул витаминдер организмде түгөнүп калат. Анын натыйжасында бизде гормондук бузулуулардын келип чыгуу коркунучу бар. Ошондуктан бул продукцияны кабылдоо эң сонун бизге жардам берет. Демек кыскачалап айтканда бул биздин гормонду балансын сактоо үчүн керек жана ошондой эле бүт жыныс же болбосо зара чыгаруу функциябыздын саламаттыгы үчүн өтө табылгыс продукция болуп саналат. Бул эч кандай дары эмес, тамак аш кошулмасы, андыктан баардык аял заты үчүн бул эң керектүү продукция деп саналат. Андыктан баардыгыңыздарга сунуштаймын, кантип колдоном деген кишилер болсо, бул 120 таблетка, күнүнө 2 таблеткадан 2 маал, бир күндө 4 таблеткадан иче берсеңиздер болот. Ден соолуктун алдын алуу үчүн, эгерде сизде кандайдыр бир көйгөй болгон болсо, анда сөзсүз түрдө сизге сунуштаган адамга кайрылыңыз. Сизди бул продукция боюнча дагы да кенен маалымат кызыктырган болсо, анда менин WhatsApp номерим 0772-40-86-84. Ушундай пайдалуу маалыматтарды угуп туруу үчүн менин каналыма жазылууну унутпаңыздар. Айтмакчы дагы бир айта кетүү үчүн нерсе, Vitalize для женский же болбосо Vitalize аялдар үчүн продукцияны алоэнин гели же алоэ мөмө нектары менен кош ичүү 4 эсе бат эффект берет десем болот. Саламатта калыңыздар, урматтуу достор.